Bir balam var, loja balamı da önce içti, daha önce yedi. Vay balam, ay balam. Таинестин сарайында өмүр менен кош айтышкан окуучу Өзгөн районунун Кызыл Октябрь айыл аймагынын 12 жаштагы окуучунун өлүмүнөн кийин эки адам суралган. Алардын көрсөтмөсү күмөн жаратты. Маалыматка караганда 2024 жылдын 25 майында Өзгөн райондук ички иштер бөлүмүнө Кызыл Октябрь айыл аймагында жаш өспүрүм үйүнүн курулусундагы сарайында өзүн өзү асып каза болгондугу тууралуу маалымат келип түшкөн. 2024 жылдын 30 майында бул кылмышка чектүү катары Өзгөн районунун эки тургуну кармалып, милицияга алынып келген. Алардын берген көрсөтмөлөрү күмөн жараткандыктан аныктоо максатында соттук психология психиатриялык экспертизалар дайындалган. Ош облустук психиатрия жана наркология борбору берген маалыматка ылайык, кармалган эки тургун психикалык ооруларынан улам психиатр дарыгердин каттоосунда турган. Учурда тергөө амалдары уланып жатат. Тажикстандагы айылда каза болгон 3 адамды бир туугандары лейлекке алып келип жерге беришти. 29 май күнү Тажикстандын Согди облусуна караштуу Жиделик айылында каза болгон жубайлар жана күйөөсүнүн карындашы лейлекте жерге берилди. Бул тууралуу турмуш басылмасына жергиликтүү тургундар билдиришти. Алдын ала маалыматка караганда маркумдардын бир туугандары буга чейин Кыргызстанга өтүп, кыргыз жарандыгын алышкан. Алар сүйлөшүү жолу менен сөөктөрүн алып келип, Лейлек районунун Достук айылында акыркы сапарга узатышты. Маркум жубайлардын артында жашы жетелек 3 бала калды. Карасууда бычакталган келин көз жумду. Ош облустун Карасуу районунун Кашкар кыштагы айыл аймагында бычактан жараталган келин каза болду. Алдын ала маалымат боюнча окуя кече 30 майда болгон. Маркумдун өзүнүн бир тууган эжесинин күйөө баласы бычактаган деп шектелүүдө. Ал калган жаратынан улам Оштогу ооруканалардын биринде өзүнө келбей көз жумган. Учурда эжесинин мурунку күйөө баласы кармалып сурак берүүдө. Маалыматка караганда эки тараптын ортосундагы чыр-чатак, буга чейин ажырашкан түгөйлөрдүн ортосундагы бала талашуудан улам келип чыккан. Каза болгон аял менен эжеси жана анын баласы үчөө эжесинин мурунку күйөө баласынын үйүнө барышкан. Ал жерде бала талашуудан уруш чыгып, үчөө тең учтуу буюмдан жараталышып ооруканага кайрылганы маалым болгон. Ички иштер министрлиги президент Жапаровго байланыштуу видео боюнча билдирүү жасады. Ички иштер министрлиги жарандарды социалдык тармактарда өлкө жетекчилигинин үнү менен каржы компанияларынын жарнамалаган жалган видеолорго ишенбөөгө чакырды. Маалыматтар кандай инвестициялык компанияларды жарнамалаган жалган видеолор тарап жаткандыгы жана анда жасалма интеллекттин жардамы менен түзүлгөн өлкө жетекчилеринин үндөрү кошулганы белгиленген. Урматтуу жарандар, өлкө жетекчилигинин үндөрү менен жасалган жалган видеолорго жана үн билдирүүлөрүнө ишенбеңиздер. Эгерде сиздин социалдык баракчаңызга ошондой видеолор чыгып калса, ага ишенип, башкаларга жөнөтпөөнү суранабыз. Жалган маалыматты тараткандарга мыйзамда жоопкерчилик каралганын эскертебиз деп айтылат билдирүүдө. Булак Супер Кежи. Москва шаарынын тургундары, эгерде сиз жакын арада Казакстанга чыгууну ниет кылып жаткан болсоңуз, сиздерге тажрыйбалуу дасыккан айдоочу Жеңиш мырзаны сунуштайбыз. Биздин Альфард заманбап унааларыбыз сиздердин кызматыңыздарда. Узак жолду сиздер үчүн ыңгайлуу жана кенен. Алдын ала документтерди кара тиз менен текшеребиз, өнөтүп кеткендерге жардам беребиз. Биз пересадкасыз өзүбүз алып кирип чыгабыз. Биздин тарек метро Волгоградский проспект, толук маалыматты Жеңиш мырзадан алыңыздар. +9 26 867 69 66 +999 964 35 08. Сузакта милиция эки мектептин жана айыл өкмөтүнүн имаратында желекти өрттөгөндөрдү издеп жатат. Белгисиз адамдар Сузак районундагы номер 4 Шамшиев атындагы жана номер 88 Атабеков атындагы орто мектептердин жана Атабеков айыл өкмөтүнүн имаратына илинген мамлекеттик желектерди өрттөп, ордуна араб жазуусу бар ак матаны илип кетишкен. Бул мектептерди окутуу кыргыз жана өзбек тилдеринде жүрөт. Облустук милициянын маалыматында окуя 30 майга оогон түнү саат 3:20 4:00 чамасында болгон. Саат таңкы 4:15 чамасында Сузак райондук милициясына Бегават айылынын тургуну айылдык мектепке араб жазуусу бар ак мата илинип калганын маалымдаган. Нөмөттөгү милиция кызматкерлери окуя болгон жерге барып, ошондой эле арабча жазуусу бар ак желек эки мектепке жана Атабеков айыл өкмөтүнүн имаратына илингенин, белгисиз бирөөлөр желектерди өрттөп салышканын аныкташкан. Милиция бул окуя боюнча иликтөө жүргүзүп, желектерди өрттөп
ордуна ак мата илген адамдарды аныктоо иштери жүрүп жатканын кабарлады. Булак Азаттык. Мындан ары өлкө ичинде санарип паспорт менен учууга болот. Кыргызстандын жарандары ички каттамдарда санарип айди паспорту менен уча алышат. Бул тууралуу бүгүн 31 майда Манас эл аралык аэропорту билдирди. Маалыматка караганда эми ички каттамдарда өлкө жарандары түндүк мобилдик тиркемесине көчүрүлгөн санарип айди паспортун көрсөтүү менен тоскоолдуксуз уча алышат. Эл аралык аэропорт бул паспорттун унутуп калган жарандар үчүн ыңгайлуу экенин кошумчалады. Белгилей кетсек, мамлекеттик түндүк порталына паспорт, айдоочулук, туулгандыгы тууралуу күбөлүк жана башка документтер киргизилген. Булак Суперкежи. Нарын мамлекеттик жаратылыш коругундагы фотокапканга аюу, тоотеке жана карышкырлар түшүп калды. Бул тууралуу Нарын мамлекеттик жаратылыш коругунун директору Эркин Абдубалиев билдирди. Анын айтымында 2016 жылдан бери фотокапкандар менен жапайы жаныбарларга мониторинг иштери жүргүзүлүп келет. Кодо капкандардын жардамы менен коруктун төмөн жагында жапайы эчки теке жана илбирстин ареалы такталды. Жыл сайын көрсөтүлгөн аймактан жапайы жаныбарларга байкоо жүргүзүлүп келет деп айтылат маалыматта. Кыргызстанда жаңы үлгүдөгү паспорттарды эң алгач кимдер алды? 31 майда 4 жаранга Кыргызстанда басылган жаңы үлгүдөгү жалпы жарандык паспорт жана айди карта паспорттар берилди. Жаңы үлгүдөгү паспорттарды биринчилерден болуп алгандардын арасында 16 жашка толуп, биринчи жолу паспорт алгандар, этникалык кыргыз жана паспортун алмаштырган жарандар бар. Паспорттогу санариптик өнүктүрүү министри Нурия Кутнаева калкты тейлөө борборлорунун биринде салтанаттуу түрдө тапшырды. Кыргызстандын жарандарынын паспорттарын басып чыгаруу укугу Учкун АК берилген. Жаңы үлгүдөгү паспорттар 1 июндан тарта массалык түрдө бериле баштайт. Спорт департаментинин жооптуу кызмат адамдары ири суммадагы акчаны кымырып алууга шектелүүдө. УКМК тарабынан козголгон кылмыш ишинин алгагында өзгөчө ири суммадагы акча каражаттарды мыйзамсыз ыйгарып алган үчүн Маданият, маалымат жана жаштар саясаты министрлигине караштуу Дене тарбия жана спорт департаментинин алдындагы спорттун улуттук түрлөрү боюнча дирекциянын директору, аталган дирекциянын башкы эсепчиси жана Дене тарбия жана спорт департаментинин каржы бөлүмүнүн башчысы кармалды. Тактап айтканда аталган жооптуу кызмат адамдары спорттун улуттук түрлөрү боюнча дирекция тарабынан көкбөрү, кыргыз улуттук классикалык күрөш, алыш бел боо күрөш, салборун, кулатуу, ат оюндары федерацияларын көзөмөлдөгөн усулчу жана машыктыруучулар менен алдын ала макулдашып алып, 2022 жылы Туркияда өткөрүлгөн 4-түнчү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына барып келген спортчуларга күнүмдүк тамак ашына, байги фондуна жана окуу машыгуу жыйындарын өткөрүү үчүн мамлекеттин эсебинен бөлүнгөн өзгөчө ири суммадагы акча каражаттарын өздөрүнө мыйзамсыз ыйгарып алышканы такталды. Азыркы учурда бул коррупциялык схемага тиешеси бар жооптуу кызмат адамдарын аныктоо максатында тиешелүү болгон ыкчам тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Чолпон ата Бишкек каттамына уруксат берүү үчүн 310 000 сом алган шектүү кармалды. Чолпон ата шаарында убузалап акча талап кылган шектүү кармалганын Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Милицияга Ысык Көл облусунда жарандардан акча талап кылып, мыйзамсыз акча чогултуп жүргөндөр тууралуу маалымат түшкөн. Арыз ээси жарандын билдирген маалыматы боюнча, жаран Чолпон ата Бишкек багыты менен каттамга чыгууга мүмкүнчүлүк берүү үчүн 3500 доллар талап кылган. Бул иш убузалап талап кылуу менен катталды. Кылмыш иликтөө башкы башкармалыгынын кызматкерлери Чолпон ата шаарында 1981 жылы туулган жаранды 310 000 сом акча каражатын алып жаткан жеринен кармалды. Соттун чечими менен шектүү бир айга камак алынып, тергөө жүрүп жатат. Булак Баракелди. Кыргызстан Кытайга койдон жүнүн экспорттоду. Бул тууралуу суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жай министрлигинен билдиришти. Министрликтин маалыматы боюнча, Бишкектеги Фрунзе заводунун аймагында жайгашкан ишкана 6 майдан тарта Кытайга жүн экспорттоду. Соңку 3 жумада коңшу мамлекетке 20 тоннадан ашык жүн сатылган. Ишкана иштетилген жүндөн улуттук кийим кечээ, жууркан, гизден ар түрдүү буюмдарды жасайт, аны да чет жака экспорттойт. Ишкана койдун ак жүнүнүн килограммын 60-100 сомдон, кара жүндү 10-15 сомдон сатып алат. Булак репортер Кежи.
Ош шаарында таштанууларды иргөөчү ишкана иштей баштады. Бул тууралуу мэрия билдирди. Ал таза комплекс ишканасы тарабынан курулган кайра иштетүү станциясында 80 ашык жумушчу орун түзүлгөн. Алдыда жумушчу орунду көбөйтүү каралган. Сорттоочу комплекс Орусия менен Европанын алдыңкы заманбап технологиялар менен камсыздалган. Долбоор 2 этап менен ишке ашырылууда. Биринчи этапта станцияны куруу, ал эми экинчи этап кайра иштетүүчү экотехнопаркын түзүү. Калдыктардын түзүлүшүн аныктоого квалификациялуу адистерди жана жумушчуларды даярдоого багытталган. Ош Медина багыты боюнча 4018 зыяратчы учуп кетти. Ажылык сапарга Кыргызстандан бара турган жарандардын алгачкы тобу 31 майда Ош эл аралык аэропортунан учуп кетишти. Маалыматка ылайык, алар Ош Медина багыты боюнча учуп кетишкен. 31 майдан 8 июнга чейин 4018 зыяратчы Сауд Арабиясына Ош Медина жана Ош Жидда каттамдары менен учат. Бишкектеги зыяратчылар үчүн каттамдар 6 июндан 10 июнга чейин болот. Бишкек Медина жана Бишкек Жидда аба каттамдары менен жалпысынан 2042 жаран учат. 2024 жылдагы ажылык сапарды уюштуруу боюнча келишимдерге ылайык, Сауд Арабия Кыргызстанга 6060 квота берген. Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгы билдирген маалымат боюнча, бул жылдагы акы ар бир адамга $3750 деп бекитилген. Булак Турмушкежи.